Саясатчылар Камчыбек Ташиев менен Өмүрбек Бабанов кайрадан элешкени маалым болду. Камчыбек Ташиев кече Москвада Бабанов менен чогултушкөн сүрөтүн жарыялап, бардык жакшы иштер эми башталат, жакында көрүшкөнчө деп жазган. Саясатчылардын бул сүрөтү шыр эле талкууга алынып, күндүн башкы темаларынын бирине айланды. Ал эми Ташиев өзүнүн жергиликтүү сайттарынын бирине берген маегинде Москва шаарына жеке иштери менен барганын, бирок бул жолугушууда эмнелер тууралуу сүйлөшкөнү боюнча кийин маалымат берерин билдирди. Коомчулуктун бүйрүн кызытканы өз саатын күтүп Орусияда жүргөн Бабановдун эски досу Ташиев менен кайра табышып алганы жана Кыргызстанга келүүгө камданып жатканы болду. Ташиев менен Бабанов 2015 жылы парламенттик шайлоодо тандем түзүп, партияларын да бириктирген болчу. Бирок тандем көп узабай эки лидер эки башка жолго түшкөнүн жарыялашкан. Ошондон бери Ташиев эски өнөктөшү Бабановдун дарегине бир катар сындарды да айткан.